Бишкек шаарындагы Би Групп компаниясы 13 жылдан бери элди тазалык каражаттары менен камсыздап келет. Ишкана продукциянын 35тен ашык түрүн чыгарат. Компанияны кеңейтүүгө Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду 100 миллион сомдон ашык каражат бөлгөн. 2 жыл мурун биз Кыргыз Россия фондуна кайрылган болчук, 100 миллион сомдон ашык каржыландык. Ага биз эмне сатып алдык? Биринчиден, өзүбүздүн турган жерибизди сатып алганбыз. Мурун ижарага ошону алчык, азыркы учурда өз кожоюн болуп калдык ошол эмегечи. Экинчиден, мисалы, мурун бөтөлкөлөрдү башка компаниялардан алчык, ушул Бишкектин айланасынан элечи. Азыр ошол бөтөлкөлөрдү, өзүбүзгө колдонуучу нерселерди өзүбүз өндүрүп чыгарып калдык. Үчүнчүдөн, бул баягы «Белизна» аттуу деген каражат бар, аны баарыбыз эле билебиз. Ошолорду кичинекей заттан баштап өзүбүз чыгарып, аны аралаштырып, бөтөлкөлөргө куюп туруп, ошол базарга чыгарган ушундай мүмкүнчүлүк болуп калды биздечи. Ушул үч тарапты ачтык ушул кыргыз российский фонд менен. Ишкана учурда каражаттарды даярдагандан баштап өздөрү чыгарган бөтөлкөгө куюп сатыкка чыгарганга чейинки ишти жасайт. Компаниянын жетекчиси буга Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунун колдоосу чоң болгонун белгиледи. Компаниянын негизги максаты — ар бир үйгө жеткиликтүү жана сапаттуу тазалык каражаттарын жеткирүү. Ишкана Казакстандын ири Магнум супермаркети менен дагы иштешип, алардын 200дөн ашык дүкөнүнө товарларын сатып келет. Биринчиден, биздин баа өтө төмөн. Мисалы, ата мекендик өндүрүшчүлөрдөн биздики ушул өзүбүздүн сегментте биз кымбат турабыз, бирок башка компаниялар бар, алар арзаныраак чыгарат, сапаты да төмөнүрөөк. Бирок, мисалы, чет өлкөлүк аналогдорго караганда биз арзанбыз. Азыркы учурда биз мындай жаңы бренд ойлоп таап атабыз. Ошо менен азыр чыгып, ошол орто сегментти жакшы орунду ээлегенине аракет кылып жатабыз. Алдыда ишкана жергиликтүү жана чет элдик рынокто продукциясын кеңири жайылтууну көздөйт.